Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн Жогорку Кеңештин комитет жыйындарында каралган мыйзам долбоорлору, талкууланган актуалдуу маселелер жана кабыл алынган чечимдер тууралуу айтып беребиз. Эфирде сиздер менен мен Айым Кенеш кызы. Бүгүн агрардык саясат, суу ресурстары, жер казынасын пайдалануу, экология жана айлана чөйрөнү коргоо боюнча комитетинин кезектеги жыйынында өзгөчө корголуучу жаратылыш аймактары жөнүндө мыйзам долбоору каралды. Документ Кыргызстандагы геопарктардын наамын өзгөртүүгө багытталган. Кененирээк кийинки материалда. Жыйында баяндама жасаган демилгечи депутат Камила Талиева өзгөчө корголуучу эс алуучу жайлар табигый аймактар даражасынан чыгарылып, өзүнчө наам менен бекитилерин билдирди. Анын айтымында азыр биздин өлкөдө Мадыген жана Теский жаратылыш парктары иштеп жатат. Мамлекетибизде геопаркты түзүү, башкаруу, коргоонун бирдиктүү мыйзамдык негизи бекилет бул мыйзам менен. Жаратылышты коргоого жана инфраструктураны өнүктүрүүгө, эл аралык гранттарды тартууга, сырткы каражаттарды тартууга жол ачылат. Туруктуу геотуризм аркылуу айыл жергесинде жаңы жумуш орундарын түзүү жана ички миграцияны токтотуу болуп саналат. Табигый мурастарды сактоо менен бизге экологиялык билим берүүнү, илимий изилдөөлөрдү жаңы деңгээлге чыгаруучу мыйзам болот. ЮНЕСКО тарабынан 51 өлкөгө бүткүл дүйнөгө таза абадагы жаратылыш эс алуу жайы наамы берилген. Эгер тиешелүү мыйзам кабыл алынса, Кыргызстанда 20дан ашуун объектилер ушул наамга ээ болот деп белгилешет демилгечилер. Аларды өнүктүрүү үчүн ички түзүмдөрдү жакшыртуу жана байланыш тутумдарды куруу маселеси көтөрүлдү. Жекечкилерди башын бирдирип, аларга шарттар түзүп, жердин арендасы жок жерлерди берип, инфраструктурасын чечип берсе, ичкилер өздөрү шарттар түзүп берсе жакшы болот эле. Себеби бүгүнкү күндө ушул геопарктардын жандарында, ушул кол жерлерибизде башталмаган курулуштар, эл аралык стандартка жооп бербеген ар кандай конок үйлөр жана санитардык абалга талап жооп бербеген жайлар көп да. Ошону биз баарыбыз көзөмөлгө алып, эл аралык стандартта шарттар түзүп, ушу биздин кол жерлерибизди монетизация кылышыбыз керек да. Комитеттин мүчөлөрү өлкөбүзгө келген туристтердин санын көбөйтүүгө байланышкан сунуштарын айтып, аталган багыттагы маалыматтык саясатты күчтөндүрүүгө чакырды. Кыргызстан уникалдуу өлкө болгондуктан 4 мезгил бар. Ошол эле кыш, жай, канчалаган дүйнөдөн келген туристтерди ар кандай багыттардагы биздин өзүбүздүн кооз жерлерибизди кайсыл багытта тартабыз. Мисалы кимдир бирөө ошол биздин ысык көлүбүзгө келет, кимдир бирөө Сары Челекке келет. Буйруса бул биздин мамлекетибизге туристтердин канчалык деңгээлде көп келгени бул түзмө-түз мамлекетибиздин экономикасына, бюджетине чоң салым кошот. Канчалаган мисалы жумуш орундар түзүлөт. Мамлекетибизге чоң бир пайда алып келүүчү мыйзамдардын бири деп айтсак болот. Жыйындын соңунда мыйзам долбоору 3 окууда кабыл алынды. Эл аралык иштер коргоо, коопсуздук жана миграция боюнча комитетинин жыйынында Кыргызстан менен Азия өнүктүрүү банкынын ортосундагы 2026-2027 жылдарга каржылоо планы жөнүндө алкактык макулдашууну ратификациялоо тууралуу мыйзам долбоору талкууланды. Бул каражаттар инфраструктураны, энергетиканы жакшыртууга жана таза суу системасын, социалдык имараттарды курууга жумшалат. Толугу менен кийинки материалда. Жыйында каржы министринин орун басары Нурбек Акжоловдун айтымында 2026-2027 жылдарга Азия өнүктүрүү банкынан жеңилдетилген насыя катары $500 миллион чейинки каражат алуу пландалууда. Каражат 32 жылдык мөөнөткө берилет, анын 8 жылы жеңилдетилген мезгил болуп саналат. Жалпысынан айтканда бул каражаттар төмөнкү багыттарга каралган. Чакан жана орто бизнести өнүктүрүүгө бюджеттик колдоо $105,5 миллион $. Энергетика жана транспорт тармагына $183,5 миллион $. Анын ичинде Камбар-Ата ГЭС-1 курулушунда каржылоо каралган. Калдыктарды башкаруу жана санитарияны жакшыртуу боюнча $83 миллион $. Социалдык тармагына $64,5 миллион $. каралган. Талкуу маалында депутаттар донорлордон алынган кредиттердин көптүгүн белгилеп, айрым учурларда кээ бир айылдарда таза суу маселеси чечилбей жатканын көтөрдү. Өткөндө сүйлөштүк эле, Нарын району боюнча, Чепнур айылы боюнча таза суу маселеси боюнча Төшбулак айылында Арис ишке ашыруучу анын кепилдик мөөнөтү 1 жыл бүтүп калган. Карасаң айылда шорчулуп калды. Ал аткарып бербейт, бүттү. Себептен бүтүп калды мөөнөтү, туурабы? Карасаңыз мамлекетке келген акчалар, кредиттер талаа кетти, талаа чачып кетти.
Фрунзе айыл өкмөтүндө Чорголу айылы жана Орто Кайынды айыл өкмөтүндө Вознесеновка айылынын тургундары акыркы убакта абдан көп кайрылып атышат. Анткени буга чейин бул айылдарда таптакыр таза суусу өткөрүлгөн эмес. Ошону азыркы эмки жылга планга жазып койсоңуздар. Комитет мүчөлөрү каражаттарды натыйжалуу пайдаланып, өлкөнүн бардык аймактарына тең бөлүштүрүү керектигин белгиледи. Алар дарыялардын абалын жакшыртуу иштерине токтолду. Долбор боюнча дарыялардын абалын жакшыртуу боюнча 25 миллион доллар бөлүнүп атыптыр да, бул кантип жакшыртат, кайсы тармагына? Өзгөчө кыз балдар министринин орун басары Нурбек Жумалиев. Бул ЖЭК бекемдөө иштери Азия банк өнүктүрүү банкына каралган акча каражат ошо эки система дарыяга каралып атат, Чу дарыясынан Кара дарыясына. Бул предварительно да азыр тызылар даярданып атат. Ошондой эле Бишкек Каракол багытындагы транспорттук кызматтарды жакшыртуу жана калк үчүн ыңгайлуу шарттарды түзүү боюнча сунуш берилди. Каракол шаары азыр күндөн күнгө өнүгүп атат. Туризмдин центри болуп атат азыркы убакта, жакы кышкы туризмдин. Анан мен дагы бир сунуш берет элем ушу силергечи. Азыр Бишкектен биздин туристтерибиз болобу, конокторубуз болобу келгенде Караколго автобус менен барышат. Караколго каттаган автобустарыбыз аябай эски. Отурган отургучу турсоң жатып калат, тургузсаң отурат, аябай туура ыңгайы жок да. Ошондуктан ушул автобустарды жаңылап, конокторубузга, өзүбүздүн жарандарыбызга жакшылап шарт түзсөк жакшы болмок. Башка программалар боюнча техникалык экономикалык негиздемелери жок болгондуктан бир гана энергетикага каражаттарды жумшоо керектигин эл өкүлдөрү белгилешти. Биз мындай киреше бере турган бул жерде бир эле камбарата кесип болуп атат да, бул жерде чоң бизге мындай жакшы бир бюджетибизге мындай каражат алып келе турган. Эгерде толук бүтүрүп, толук акча каражатын алып кала турган болсо, ал ишке кирип кала турган болсо, бир топ мамлекетибизге бир чоң утуш болот деген айткым келип атат да. Жыйындын соңунда аталган мыйзам долбоорунун концепциясы экинчи окууда жактырылды. Жер казынасын пайдалануу тармагындагы лицензиялоо тартиби жаңыланып, көзөмөл күчөтүлөт. Бул багыттагы мыйзам долбоорун тармактык комитет бүгүн биринчи окууда карады. Мунда негизинен күрөө жөнүндө, жер казынасы жөнүндө жана өндүрүш жана керектөө калдыктары жөнүндө мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү киргизүү сунушталууда. Бүгін финансы, бюджет, ишкердик жана атаандаштыкты өнүктүрүү боюнча комитети жер казынасын пайдалануудагы ачык айкындуулукту камсыз кылуу, мыйзам бузууларды азайтуу, инвестиция тартууга шарт түзүү жана экологиялык коопсуздукту күчөтүү багытындагы маанилүү мыйзам долбоорун карады. Министрлер кабинети демилгелеген документте кум шагыл жана чопо казууга жергиликтүү бийлик берген күбөлүктөр жоюлуп, лицензиялык тартипке өткөрүлөт. Бул өзгөртүүлөр мыйзамдардын бирдей колдонулушун камсыз кылууга жана айрым ченемдерди ар кандай чечмелөө мүмкүнчүлүгүн жоюуга өбөлгө түзөт. Мыйзам долбоору менен техногендик түзүлүштөрдү экинчилик кайра иштетүү боюнча ишти жүзөгө ашыруунун өз алдынча укуктук механизм түзүлүүдө. Мындан тышкары өзгөртүүгө ылайык жер казынасын пайдалануу лицензияларын күрөөгө коюуга тыюу салынат. Ошондой эле лицензияларды берүүдө электрондук аукциондор киргизилип, мамлекеттик экспертизалардын нөөнөтү кыскартылат. Талкууда депутат Уланбек Чаанбаев буга чейин уруксат алган ишкерлердин тагдыры жана электрондук аукциондор боюнча сурады. Электрондук аукцион аркылуу деп жазып атасыздар да, ушул тартибин айтып бериңиздерчи, ачык айкындуулугун, критерияларын. Өкмөттүн тапшырмасы негизинде 1-сентябрга чейин азыр пилоттук проект жүрүп атат. Азыркы мурдагы кагаз түрүндө жер-жерде өткөн аукцион болбойт, только электрондук аукцион болот да, ошол жерден чечимдер чыгат. Ушул жерде аябай башаламандык көп да, жанагы жергиликтүү элдин дагы маселеси, андан кийин жана чалгындоо жана кандай, лицензия берип атканда чалгындоого башка, казып алууга башка иштеткенге туурабы? Бизде лицензиянын 3 түрү бар: үзүлдөө, чалгындоо жана казуу. Кыргыз геология кызматынын маалыматына ылайык, азыркыга чейин өлкө аймагында кендерге 2041 лицензия берилген. Сок учурдагы текшерүүлөргө ылайык алардын 600-ө талаптарды бузуу менен берилген аныкталган. Жыйынтыгында 200 уруксат берүү токтотулуп, 100 лицензия жокко чыгарылган. Депутат Камила Талиева мыйзам долбоору жогорудагы мыйзамсыз аракеттерге бөгөт коюуга багытталышы зарылдыгына токтолду.
Райондорду кыдырып жүрүп атабыз. Регионго чыкканда ар кайсы жерде эле могу кум шагыл аралашмаларын казып алып эле чалды куйду болуп бир мындай бир лицензиялык бир тартип менен бересиңерби? Кээ бир акимдер өздөрү кызыктар болуп өзүнүн туугандарына каттатып ызычы болгон учурлар болду го. Ушуга бир тартипке саласыңарбы? Бүгүнкү күндө азыр межведомстволук комиссия иштеп атат. 1-августка чейин ошол жерде жумуштар жүрөт. Бул законго өзгөртүүнү киргизип атабыз. Мурда эргалар берген 40-токтом менен беришкен, ал токтом жокко чыгып, только лицензия аркылуу аукцион менен бериле турган болот. Ошол сунушту киргиздик. 40-токтом менен гана берген, муну? Ооба, азыр жокко чыгып атат ушул закон. 40-токтом жокко чыгып атабы ошондо? Закондун ичинде ошо менен жокко чыгарып атабыз, только лицензия менен берилет. Мындан тышкары сунушталып жаткан мыйзам долбооруна ылайык тоо кен калдыктарын кайра иштетүүнүн өзүнчө укуктук тартиби түзүлөт. Муну менен катар компанияларга долбоорлорду ишке ашыруу үчүн көбүрөөк мүмкүнчүлүк берилет. Бузулган жерлерди калыбына келтирүү үчүн чогултулган каражаттарга мамлекеттик көзөмөл күчөтүлөт. Бул туура, мисалы азыр кең байлык участкаларын баягы залогко коюп, күрөөгө коюп акча албасын деген ниет менен да туурабы? Ооба. Эң негизги максат. Туура. Анда бул мыйзам иштеп калса, могу мурун алып койгондорду кандай болот? Булар өзү ошол суроуна чейин иштелет. Бул толук ачылат, калгандар жаңы тартипте мыйзам артта иштебейт да, алар ошол бойдон калып кетет, Туура. Бүткүчөк иштейт. Бир топ талкуудан соң комитет мүчөлөрү аталган мыйзам долбоорун биринчи окууда колдоп беришти. Бүгүн 23-июнда сот укук маселелери, укук тартиби, кылмыштуулук менен күрөшүү жана коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча комитетинин кезектеги жыйынында Кыргыз Республикасынын жогорку сотунун судьясынын кызмат ордуна шайлоо үчүн президент тарабынан сунушталган Калыбаев Алмаз Жээнкуловичтин талапкерлиги каралды. Талапкер тууралуу президенттин жана министрлер кабинетинин жогорку кеңештеги туруктуу өкүлү Бектур Зулпиев маалымат берип, Алмаз Калыбаев буга чейин Жайыл райондук сотунун судьясы болуп иштеп келгендигин билдирди. Талкуу маалында депутат Жылдыз Курманалиева талапкердин күчтүү юрист, дасыккан сот экенин белгилеп, соттук аппаратка кызматкерлерди тандоодо тестирлөөсүз ишке алуу маселесине байланышкан сунуштарын да берди. Комитет төрагасы Сүйүнбек Омурзаков талапкер 20 жылдай сот тармагында эмгектенгенин эске алып, сунушталган кызмат ордуна татыктуу экенин кошумчалады. Жыйынтыгында Алмаз Калыбаевдин талапкерлиги комитет тарабынан жактырылып, жогорку кеңештин кароосуна киргизүү чечими кабыл алынды. Урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбыз сонуна чыкты. Жогорку кеңештин комитет жыйындарында каралган маселелер жана парламенттин ишмердүүлүгүнө байланыштуу соңку маалыматтарды Кеңеш KG расмий сайтынан, ошондой эле YouTube, Instagram, Facebook жана Telegram аракчаларыбыздан алып турсаңыздар болот. Эфирде мен Айым Кенеш кызы болдум. Кийинки чыгарылыштарда кайрадан жолукканча аман эсен болуңуздар.